Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Кээ бир ата бар, кээ бир энелер бар, эне анча эмес, аталар бар. Жалаң кыздар төрөлсө, эмне кылат? Нааразы болот. Кимге нааразы болот? Кудайга нааразы болот. Кимге нааразы болот? Аялына нааразы болот. Ооба, аялына сөз тийгизет, асылат, айыптайт. Сен мага уул төрөп берген жоксуң деп. Бул өтө коркунучтуу бир сөз. Сен мага уул төрөп берген жоксуң. Бул эмне деген сөз? Ошол уул же кыз төрөө, дүйнөгө алып келүү, башкача айтканда, жаратуу ошол ажиз болгон, алсыз болгон аялдын колундабы? Бул Кудайдын колунда. Ошон үчүн Аллах субханала ва таала эмне дейт? Яхабу лиман яшау инаса ва яхабу лиман яшау зукура. Яхабу лиман яшау инаса ва яхабу лиман яшау зукур. Эмне дейт Аллах субханала ва таала? Аллах каалаганга. Аят бул. Аят. Шура сүрөсү, 49-аят. Аллах каалаганга биринчи кыз берет. Берет деген сөз яхабу деген сөз менен колдонот. Белек катары берет деген сөз. Аллах каалаганга биринчи кыз бала белек берет, кийин кимге кааласа эркек бала белек берет дейт Аллах субханала таала Куранда. Демек, кыз бала дагы Аллахтын берилген чоң бир белеги, эркек бала дагы Аллахтын ыраологон өтө чоң бир белеги болуп эсептелет. Ошондуктан эң биринчи ошол жерде атасынын милдети Алла Таалага шүгүр айтат дейт. Ден соолуктуу болуп төрөлгөн балага шүгүр айтат. Я Рабби, сага шүгүрлөр болсун, мага перзент бердиң. Менин суюмдан эмнени чыгардың? Өзүмө окшош болгон бирөөнү чыгардың. Мага окшош болгон, эртең мага камкор боло турган, ырайым төгө турган кызды, эртең менин нафакамды, эртең мага кызмат кыла турган уул бердиң деп Аллага эмне кылат дейт бул? Аллахка шүгүрлөрдү айтат дейт.